Өлкөбүздүн айрым аймактарында көк чыгып жазды күтүп жатышканы менен суусамыр өрөөнүндө кар кадимкидей жаап, араң кыш ортосу. Ошондуктан кышы 6 айга созулган аймактын калкы негизинен мал чарбасы менен тирикчилик кылышат. Эл өкүлдөрү баштаган топтун жолугушуусу айылдын Маданий үйүндө башталып, адегенде Жайыл районунун акими Замирбек Исенаманов быйылкы жылга пландалган негизги 5 багыт жөнүндө кеңири маалымат берди. Райондо чарбаларды ирилештирүү максатында учурда 40 кооператив түзүлүптүр. Ошондой эле быйылкы жылы ар түрдүү 15 айыл чарба ишканасы ачылары да айтылды. Жолугушууда Жогорку Кеңештин депутаты Санжар Кыдыралиев келген максатын айтты. Жакында январь айында президентибиз жалпы кыргыз журтчулугуна болгон кайрылуусу 11 февралда жалпы кыргыз журналисттер менен болгон жолугушуусунун айткан бүт сунуштарын, айткан бул келечекке караган көз караштарын биз Жогорку Кеңештин депутаттары жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү анализ кылып чыгып, ушундай кыргыз бүт бардык айыл жерлерде, райондордо эл менен жолугушууларды уюштуруп, бүгүн ушул топ түзүлүп алып сиздер менен жолугушуп отурабыз. Депутаттарга жана алар менен кошо келген жетекчилерге суусамырлыктардын суроолору өтө көп болду. Анын ичинде эң негизги эки көйгөй. Бири 15 жылдан бери бүтпөгөн Арамда көпүрөсү менен жайыт маселеси айтылды. Калктын мындай өтүнүшүн райондун акими Замирбек Исенаманов учурунда убада берген Кыргыз Республикасынын транспорт министринин стат катчысынын эсине салып коюусун министрликтин өкүлүнөн өтүндү. Суусамыр Кочкор жолун $1 миллион жумшайбыз дагы ТОсун бүтүрөбүз. Быйыл баштатам деген. Технико-экономические обоснования, анан ары барып тигил инвесторлорду издеп, ал 2013 же 2011 жылы болобу, а дегенде ТОсун бүтүрөлү деген министрдин сөзү бар. Ушул эки сөздү эстерине салып койсоңуз деп мен эл журттун атынан сизден суранам. Өрөөндү сунушталган наркты алууга чамабыз чакталуу. Өзүбүздүн эле аймакта өрөөн чарбасын уюштуруп берсеңер дешти. Ар бир айтылган сунуштар депутаттардын дептерлерине жазылды. Ушунун баары кагазда калбаса деп өтүндү өзүн пайгамбар жашындамын деп тааныштырган жергиликтүү ардагер. Ушунун баасы кагазга калбай, булуттан. Ушунун баасы аткарып берсе айланайында. Мен 63-төмүн, пайгамбар жашындамын. Жаш эмесмин. Жыйналган калк армансыз арыз муңдарын айтып, ага депутаттардан тиешелүү жоопторду угушуп, убадаларын алышты. Анын көбү жеринде чечилүүгө тиешелүү маселелер болгондуктан райондун акими менен областтын губернатору жооп берди. Мектеп балдарын спортко машыктырууда мен бекер иштеп жатам деп чыкты суроосу түгөнгө мугалим. Мен азыр бекер иштеп атам. Мисалы 8 саат сабак берем, 12 саат кружок бекер иштеп атам. Мен акча алган жокмун. Анткени себеби ата-энелери төлөп бере албайт. А мен эми отуруп алсам эмне болот эртең? Эмгекчил мугалимдин бул маселесин депутат Санжар Кыдыралиев жеринде чечип, дароо 1 жылдык эмгек акысын мугалимдин колуна карматты. Ал эми жерге салык маселеси боюнча бизге түшкөн 10 тыйын көптүк кылат дешти эле, эл өкүлү көпчүлүктү эмгектенүүгө үндөп, салыкты мекенчил сезим менен төлөө абзел экенин айтты. Налогдон качпашыбыз керек. Эл үчүн, мекен үчүн адамдар илгертен ата баба жанын берип келген. Канын төгүп келген. А биз чөнтөгүздөн кичинекей 10 сомдой айбыз. Ошон үчүн ар бирибизде патриоттук сезим болуш керек. Кыргыздарда илгертен бир асыл сөздөр бар. Бекер жүргөндөн көрө бекер иштеп бер дейт. Бекер иштеген адамдын бирөөгө пайдасы тиет биринчиден, экинчиден өзүнүн ден соолугуна оңдойт. Ушул эле пикирди кесиптеши Динара Исаева да колдоп, бир нече сотук жер менен тиричилигин өткөрүп жаткандарга салыштырганда, силердин гектарлаган жериңерден сураган пособиеден көбүрөөк киреше алсаңар болору Жогорку Кеңеште сөз болду деди. 1 гектар жерди ошону жаштап калып иштетип, пайдасын албагандан кийин кайсы пособияны 200-300 сомдо айтып атасыңар дейт да. Эл деген Кыргызстанда бүт элибиздин баары тең. Кайсы шаар болсун, кайсы айыл болбосун, кыргыз элибиздин баары тең да, бир ошо тең жүрсө туура болот да. Аны ошону иштетип, ошо жерди иштетип, аны ошо пособиянын ортосуна алсын дейт да. Эми бир үйдө 5 киши жашаса 5 гектар жер болуп кетет экен. Эми ошону иштетип албагандан кийин жалкоочулуктан эми биякта айтпай койдуң, кылбай койдуң туура эмес да. Жолугушуунун экинчи бөлүгү Суусамыр айыл өкмөтүнүн Кожомкул айылынын мектебинде уланды. Анда да жогорудагыдай эле суу, жайыт, үрөн, тоют маселелери козголду. Бул аймакта учурунда 25 000 гектар жер айдалса, өрөөнүн тартыштыгы менен техниканын жетишпестигинен өткөн жылда 3,5 000 гектар гана жер иштетилип, 22 000 гектары бош калган. Ошондуктан текшерүүс менен өрөөн чарбасын ачуу зарылчылыгы бар. Депутаттар келгендер да жакшы болду. Муну айыл чарба министерствосунан дагы, Минтранстан дагы анткени берге биз бир текшерүүбүз ачпасак болбойт да. Ушунун баары жалаң гана ушу техника аздыгынан жоктугунан болуп атат да.
Анан үрөөн чарбасындагы ушул жерге ассакку деп атабыз, анткени үрөөн чарбасы жок, бөлөк жакын сорттор берге туура келбейт. Айтылган сунуштар чечилүү алдында, анткени быйыл Белоруссия мамлекети менен айыл чарба кызматташтык боюнча сүйлөшүүлөр болгон. Биз кой көп өстүрөт деп атпайбыз, жылкы көп өстүрөт. Буюрса мына белорустар менен иштеп атабыз бунун үстүндө. Эгерде ушуну переработка кылып ошол жака жөнөтсөк, бул маселе да чечилген турат да. Анткени биздикиндей таза эт жок деп айтсак болот. Кайсы мамлекетте албайлы, мындай таза мал дагы, таза эт дагы жок. Жергиликтүү калп тарабынан айтылган маселелердин баарын эле жеринде чечүүгө мүмкүндүк бар. Андай эле орчундуу маселе жок, деди жолугушуунун соңунда Жогорку Кеңештин депутаты Динара Исаева. Суамыр айылынан ушу бүгүн уккан маселебиз болсо бул жол боюнча и таза суу боюнча. Былтыр келип кеткенден кийин ошо таза суу боюнча элдер көп суранган, что водопровод жок болуп, ошо суу болсо жакшы болот деп. Эми буйруса майда берде водопровод өткөзүлдү, и таза сууну 1-майда беребиз деп атат. Элдер ушу колдонуп калат. А жол боюнча ошо 25 километрди жолду ошону оңдогонго сурап атышат эл деген. Болгону ошо эки эле мындай маселе болуп атат. Калган маселенин баары бүт баары чечилген. Калия Карыбекова, Жолошбек Ирсалиев, ЛТР жаңылыктары.